Жерде турам. Жалпыңыздар үчүн жаңылык болсо керек. Аймактан уулу Эр Султан! Эгемендигинин чебери. Мына көпчүлүк көрөрмандардын көптөн күткөн бул ынтымак бул үчүн дагы бир мечтасы болсо керек эле. Азаматсың, мына бүгүн эми өзүңдүн облустуңдун абызын корго. Айташ. Учур Ынтымак командасынын курамын жалпыңыздарга жарыя кылуу. Бир кошо бериңиздер эми. Караңыздарчы, биз дагы аябай толкунданып атабыз. Мына колдор титиреп, ушул составды көптөн бери качан алабыз, качан алабыз деп. Ынтымак командасынын жетекчисин билесиңер. Ынтымак командасынын гана жетекчиси эмес, мына былтыр өткөн Кыргыз Республикасы мына бешинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна барды. Ошол жака барып, көкбөрү курама командасын жетектеп барып, чемпионат алып келген биздин быйылкы 2025-26-жылда дагы биздин Ынтымак командасын жетектей турган инсан Назаров Адилет мырза, кол чаап коюңуздар. Ал эми саяпкерибиз. Мыкты саяпкер номинациясынын ээси өзү мына ошол аргымакты мына алыстан карап, мына дем алышына карап өзүнүн ден соолугун билген саяпкер Эсенжол Кудайбергенов, Ынтымак командасынын саяпкери. Официалдуу түрдө мына бүгүн ушул адамдар ак кызматтан өтүп берет. Ал эми Ынтымак командасынын машыктыруучусун биз айтпасак деле белгилүү. Орозбаев Жоки. Жана Орозбаев Жоки бул Ынтымак командасынын машыктыруучусу жана ошондой эле капитан команда. Биздин Талас облусунун сыймыктарын алдыңыздарга бирден чакырабыз. Келиңиздер. Жоки, мындай тизилесиңер го дейм, учурашып. Так. Мына ушундай биздин Ынтымак команданын жетекчиси. Оюнга чыга турган оюнчубуз ким? Сагынбек уулу Дастан. Железный Дастан келатат. Отурган кайра, жаным. Курама командасынын үчүнчү Муратбек уулу командасында канча жылдан бери Аватар аргымагы менен жекеме жеке оюндарын тартуулап жүргөн биздин мыкты Коргонбаев Тойчубек, Жыргалбек уулу Тойчубек, Төлөбеков Эрлан, универсал оюнчу. Төлөбек буюрса Таластын намысын коргоп берет. Ал эми алтынчы катар саны менен Ынтымак командасына быйыл жаңы кошулуп аткан Узиев Нурлан, Бакай. Нурлан Узиев, кел. Сонун оюндарды тартуулады. Буга чейин дагы ошол Ынтымак командасында ойноп кеткен Илис уулу Кушчубай, келиңиз. Саны менен Анарбеков Айдаркан, жаш көкбөрүчүлөрүбүздүн бири. Ай, канчалаган кыздардын жүрөк уруусу. Билесиңер да. Мейсер уулу Назар. Сейитбекти качан айда? Сүрдү. Ал эми 11-катар саны менен Ынтымак командасынын кел матч. Көрдүңүздөр, бул жылы оюндар өтө мына могу биздин Байтегин уулуңуздарды билесиңер. Өтө мыкты оюн тартуулады. Биз деле ошол уулубузду ушул Ынтымак командасынын курамынан көргүбүз келген. Бирок эми кичине болсо дагы убакыт керек. Эми ал жерде чоңоюп түшүнөсүңүздөр баары. Өмүрбек командасы. Өмүрбек. Эсен уулу Өмүрбек. Жеңди Өмүрбек. Командасынын курамы. Мына азыр Эл ичинде биз аман бололу, мамлекетибизде тынччылык болсун. Ушундай оюндарды уюштуруп берген уюштуруу комитетине ыраазычылык. Давай.